senaryo cirma ciddi buyuru sayımı tüzük alsak ayrı okumut aşımda hazırda na ciddi 113. toktomdu pilot denizinde cahit özüz kaldı cahit tölümdörün bağırtığında özüz kaldı özüz toktoyuz tazası bunu ana neligatsan ispanı strukturasında ayrı ayrı geniş bekit böyle ayrı okumut atkarat bu municipallık işkana bu непосредственно реализация şu муниципалдык ишкананын ичинде болот. Жайыттын акчасы бюджетный счетко түшөт, калган акчалар болсо муниципалдык ишкананын спец счетуна түшөт. Биз мына 117 миллион сом менен сизден өкмөттөн акча алганбыз. Муну ушул кайтаруу максатында биз ушул багыттардан 110 миллион сом түшүрүп беребиз деген оюбуз бар. 5 эсе 6 эсе болуп атат. Мындан көбүрөөк дагы аракет кылабыз эми бирок кудай кудай деп азыр ушу 110 миллион сомдо койдук бирок направление туура эле мына жайыт 24 миллион сом деп турат го бул нече жылдан бери бир тыйын өйдү бир тыйын ылдый болгон эмес биз былтыр ушул ноябрь декабрында эле газды тепкен жокпуз бир аз эле эме кылдык 27 миллион сом чогултук быйыл мына тарифтердин жаңысын койдук практически бүтүп калды тарифтер утверждениясын райондорлар бүттү ушул тарифтер менен мына май жай демири чыгаруунун алдында бир чогултабыз анан кийин мал түшкөндөн да бир чогултабыз дагы кудай буюрса мунун баардыгын биз чогултуп бюджетке түшөт